Assalamu alaikum. Амансыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу спорт сүйүүчүлөрү. Биздин Алатоо спорт YouTube каналыбызда кыргыз спортундагы акыркы жаңылыктар уланат. Бул жолку чыгарылышта сиздерге ушул күндөрү Франциянын Париж шаарында уланып жаткан 33-чү жайкы олимпиада оюндарынын алкагында эртең 5-чү август күнү килем ортосуна көтөрүлө турган кыргызстандык балбаныбыз Жоломан Шаршембековдун алгачкы атаандашы тууралуу айтып өтөбүз. Финалга чейинки потенциалдуу каршылаштары ким болот? Ал тууралуу алдыда кененирээк андыктан биздин канал менен калып туруңуздар. Эртең 5-чү август күнү Париж шаарында уланып жаткан 33-чү жайкы олимпиада оюндарынын алкагында күрөш боюнча алгачкы беттештер өтөт. Кыргызстандан 60 кг салмак чемберлигинде грек-рим күрөшү боюнча балбаныбыз дүйнөнүн 2 жолку чемпиону Жоломан Шаршембеков килем ортосуна көтөрүлөт. Саналуу гана убакыттар мурда бүткүл дүйнө күрөш биримдиги Жоломан Шаршембековдун биринчи атаандашын айтып өттү. Бул жолу кыргызстандык балбаныбыз 2021 жылы Токиодо өткөн олимпиада оюндарындагыдай эле алгачкы беттешинде коңшу Казакстан элинин балбаны менен күч сынашат. 2021 жылы Мейрамбек Айнагулов менен күрөшүп, анда жеңишке жеткенин билебиз. Бул жолу анын алгачкы атаандашы Айдос Султангали болот. Айдос Султангали менен Жоломан Шаршембеков буга чейин бир нече беттеш өткөрүп, акыркы жылдарда кыргызстандык балбан казак балбанына эч кандай мүмкүнчүлүк бербей утуп келе жатат. Айдос Султангалини жалпылап тааныштыра турган болсок, ал 1996 жылы туулган, учурда 28 жашта, олимпиада оюндарына карьерасында биринчи жолу катышууда. Буга чейин 2018 жылы Будапешт, 2022 жылы Белградда өткөн дүйнө чемпионаттарында коло медаль тагынган. Андан сырткары 2021 жылы Алмата шаарында өткөн Азия чемпионатында алтын байгенин утуп алган жайы бар. 28 жаштагы казакстандык балбан Париж олимпиада оюндарына карата лицензияны апрель айында Бишкекте өткөн лицензиялык турнирде утуп алган болчу. Ал жалпысынан 3 беттеш өткөрүп, үчөөнө тең ишенимдүү жеңишти майрамдаган. Жоломан Шаршембеков үчүн Айдос Султангали өтө олуттуу атаандаш деп айтууга болбойт. Ага карабастан казакстандык балбандын акыркы мезгилдердеги күрөштөрү мыкты деңгээлде болуп жаткандыгын унутпашыбыз керек. Жоломан Шаршембеков жалпы эксперттердин ою боюнча бул турнирдеги башкы фаворит. Кудай буйруп, Жоломан Шаршембеков өзүнүн биринчи беттешин утуп ала турган болсо, чейрек финалдагы потенциалдуу атаандаштары румыниялык Разван Арнаут, ошондой эле туркиялык Энес Башар жана сербиялык Георгий Тибилов болот. Жарым финалдагы кыргызстандык балбаныбыздын потенциалдуу атаандашы ретинде олимпиада оюндарынын медалисти, дүйнөнүн 2 жолку чемпиону япониялык Кеничиро Фумита саналат. Фумита өзүнүн биринчи беттешинде Ди Армас Родригес аттуу кубалык балбан менен кес келсе, чейрек финалдык беттеште Алжир же Ирандык балбан менен кес келиши ыктымал. Ал эми Жоломандын башкы атаандаштары иретинде саналып жаткан молдовалык Виктор Чобано, кытайлык Лиу Цао, ошондой эле азербайжандык Мурат Мамедовтор башка бөлүккө түштү. Эгер алар финалга чейин жете турган болсо гана Жоломан Шаршембеков менен беттеш өткөрүшү ыктымал. Эртең 8-1 финалдык баскычтан башталып, чейрек финал жана жарым финалдык беттештер өтөт. Ал эми финалдык бөлүк кийинки күнгө калтырылган. Жоломан Шаршембеков үчүн бул олимпиада оюндары абдан маанилүү жана ага карата Жоломан өтө жогорку деңгээлде даярдыкта барды деп айтсак болот. Негизинен эле биринчи жана потенциалдуу атаандаштары ким болбосун, Жоломан эң башкы фаворит ретинде бул турнирде өз күчүн сынайт. Андыктан балбаныбыздан эң жогорку, эң мыкты жыйынтыкты күтүп калабыз. Урматтуу мекендештер, 5 август күнү дагы бир балбаныбыз Мээрим Жуманазарова өзүнүн алгачкы беттештерин өткөрөт. Мээрим Жуманазарованын башкы атаандашы тууралуу сиздер Нурсултан Турузбеков ТВ каналыбыздан көрө алсаңыздар болот. Сиздер менен коштошобуз, кайрадан кезиккенче саламатта калыңыздар.